Анан мындай коомчулукта көп нерсе айтып атат, президент баарын эле дайындайт деп. Жок, мисалы жогорку соттун жана конституциялык соттун төрагаларын биринчи сот кеңешинин сунушу боюнча жана жогорку кеңештин макулдугу боюнча ошондон кийин анан президент дайындайт да. Мына ошон үчүн ушул жерде үчүнчү негизде бул деген жогорку кеңештин ролу абдан мындай орчундуу болуш керек да. Депутаттын статусу дагы абдан кыйын, депутаттар келиш керек, макулдук берет же бербейт деген принципиалдуу депутаттар болуш керек да. Мындай мисалы өзүңүздөр билесиздер, азыркы парламент айтып атышат, баарына эле макул боло берет тигү депчи. Мына ошондой болбош үчүн ушу биздин элибизге ушундай жакшы бир депутаттарды шайласын деп ушул тилек бар да менде. Ал үчүн мына ушундай өзгөрүүлөр болгон соң эмне кереги бар? Менин оюмча биринчи элдин укуктуу сезимдүүлүгү көтөрүлсө.